Жарма патриотторду баарыңар билесиңер, э. Жарма деген жаман эмес, бирок маанисинде салыштырып атканда, жарма бир күндүк да, бир күн суусунуңду кандырат. Дал ошол сыяктуу бир күн эле патриот болуп койгон жарма патриоттор бар. Ошолорго тиешелүү бир нерсени айтып берейин деп атам. Өзү кыргыз, бирок орусча чоңоюп калгандар бар го. Биз ошолорду көбүн эсе жектеп, сен кыргыз эмессиң, анан киргизсиң, анан сен патриот эмессиң деп көбүн эсе жектеп коебуз. Бирок бул кылганыбыз эч убакта туура эмес. Биздин кадимки Манас атабыздын айтканы бар: «Курама жыйып журт кылдым, кулаалы таптап кош кылдым», — дейт. А Манас атабыз курама жыйып журт кылып атат. Орусбу, казакпы, калмакпы, кел дейт, бир тилекте, бир муштумда бололу дейт. Ал эми биз болсо өзүбүздүн эле кыргыздарды жат көрүп атабыз. Мунубуз эч убакта туура эмес. Айтайын дегеним, улуу адамдарда улут болбойт деген сонун сөз бар. Улуу адамдарда деп атат. Бул Манас атабыз сыяктуу улуу адамдарда улуттун кызыкчылыгы эмес, дүйнөнүн кызыкчылыгы, биримдиктин кызыкчылыгы дайым бийик турат экен.